Саламатсыздар бы, аты жөнүм Адрес Исаков. Мен бүгүн Бишкекте мына Улуттук университеттин жанында турамын. Улуттук университетти мен буга чейин бир 2 жолу тартып чыгарганмын. 2 жолкусунда тең ошол Улуттук университет 30 жыл ичинде эч нерсени кылбаганын, эч нерсени оңдобогонун, тескерисинче мүлкүн сатып, бөлүп, таратып, чачылып кетейин деп калганын көрсөткөн элем. Эгер сиз органдарга арызданбай, президентке кайрылбай, блогерлерге жалынбай эле үй алууну кааласаңыз, анда эч экиленбей Golden House компаниясына келиңиз. Себеби Golden House'тан үй алсаңыз, курулуштун бүтүшүн саргайып күтпөйсүз, батирлеп жүрбөйсүз, сахар, давление, инфаркт болбойсуз. Ал бул деп акчасын санаганыңызча, мунунтип бүтүрүп, дарбазасын коюп, суу, свет, газын улап, колуңузга документтин карматып коюшат. Golden House утурумдук пайдага эмес, бөлүктүүлүккө умтулат. Эми сындаганымдын жөнү бар албетте, себеби мына Улуттук университет башкы имараты. Бул адашпасам ошол согуш жылдарынан кийинки ачарчылык, кыйынчылык, ачкачылык жылдарында салынган. Ошол жылдарда ушундай кылып, 3 кабаттуу кылып болгондо дагы гүлдөп жөн эле салып койбой. Гүлдөп архитектуралык кооздугун эске алып анан курушкан эле ошондой ачарчылык заманда. Азыр андай заман эмес. Азыр кыйла токчулук заманы. Ошол токчулук заманда биз ушунун мындай жаңы имарат куруу нары турсун. 1 сентябрга карата студенттердин келишине терезесин жанагы арчып тазалап жууп койбой жашап атканыбызды тартып көрсөткөн элем да. Андан бери эми 2 жылдай өтүп калды. 2 жылдан бери бир аз жылыш бар. Мунантип бул жагына жаңы асфальт басыптыр. Асфальт басыптыр, бирок мунантип дароо эле мынау таштандыларын утуруп алып тазалап кетсе болмок экен. Асфальтты басып коюп эле кетип калбай. Москвада адал эмгек менен алектенген ар бир кыргызстандыктын көңүлүн бурабыз. 10 жылдап жыйган мүлкүңүздү сүрсүтпөңүз. Батирден батирге көчкөндө жүгүңүз чачылып жоголбосун. Жыйган терген оокатыңызды айылга, апаңызга, бала чакаңызга жибериңиз. Москвадан салган аманатыңыздын амандыгын Жылдызбек жана Ильясбек аттуу мекендештерибиз өз кепилдигине алышат. Сиздин жүгүңүз тээ Ысык Көлдүн кара колуна, бери жагы Баткендин Айдеркенине чейин аман жетет. Байланыш үчүн +7 977 955 28 79 же +7 922 543 96 85 номерлерине чалсаңыз болот. Жылдызбек менен Ильясбек алыстан салган аманатыңызды айылыңызга аман алып барышат. Мына жерге асфальт басылганына канча күн болду? Билбейм, өзүм деле бүгүн деп айтпадым, бирок жакында эле коёмун. Жакында дегенде канча болушу мүмкүн? Акыркы жолу качан көрдүңүз эле? Асфальт басыла элек. Басыла элек учурун бир 5 күнго дейин калп айтпасам. Анан сиз окуйсуз бул жерде? Жок, жок. Бул жерде жашайм. А, жашайсыз. Макул. Рахмат. Бул жолкусунда мен эми мунун баягы арчылбаганын, тазаланбаганын, бир жерде курулуш болгонун же болбогонун тартайын деп келбей атам. Мен азыр сиздердин көңүлүңүздөрдү башка нерсеге бурайын деп атам. Мисалы мындай. Мен окуп жүргөн маалда 2000-чи жылдан 2008-чи жылдарга чейин окуганмын. Ошмуда окуганмын. Анан ошондо контракттын баасы 2800 башталып, мен 3400 мененби ушундай бүткөмүн да. Ал кезде арзан болчу. Андан кийин кескин көтөрүлдү. 15000 болду, 20000 болду. Анан азыр деле мындай контракттар аябай кымбатта 30000 үстүндө болуш керек. Азыр менин билейин дегеним, контракттын баасы көтөрүлүп атат, макул. Эл көтөрүп атат. Студенттер төлөп атат. Ателинер төлөп атышат. А бирок ошого жараша сапат маселеси, сапат дагы көтөрүлдүбү? Көтөрүлгөн жок. Окутуунун сапаты, мугалимдердин адистик, профессионалдык сапаты көтөрүлдүбү, өзгөрүлдүбү? Вот ошону бир сурап билип көрөлү деп атам. Анткени мындай да, мисалы биз айтабыз да, ойлойбуз. Эмне үчүн биз пачкалап юрист чыгарабыз, а бирок сапаттуу юрист таппайбыз деп. Сапаттуу адвокат табуу азыр ушунчалык кыйын нерсе. Жалаң жанагындай шарлатандарга жолугасын. Үстүртөн бирдемени билет, анан мисалы адвокатка ишин түшсө, анан адвокат өзүнүн ишин кылбай, бир иш боло турган болсо, журналисттерге айтып резонанс кылыш керек, ошондо гана чечилет бул маселе дейт. Жок, жөн гана иштин мындай маңызын нары бери кылып талдап, анан сотко жеткирип, туура жеткирип, анан ошону мындай чечиш керек эле да. Андай чечүү деген нерсе жок. Дагы журналисттерге айткыла, блогерлерге айткыла, ошолор резонанс жаратып берсин, ошондой чечилет.
деп элдин башын айландырган адвокаттарга калганбыз. Соттор дагы ошондой. Соттордун сапатын көрүп атасыңар. Сотторго болгон ишеним өтө төмөн экенин билесиңер. Ошон үчүн азыр бул эмне үчүн мындай дейбиз да? Анын себеби, анын жообу ушул жерде жатат. Ушул университеттерде жатат. Окутуунун сапатында жатат менин оюмча. Эжеке, кечирим сурайм. Сиз кайсы курста окуйсуз? Мен магистрантмын. Канча контрагыңыз канча болчу? Ал боюнча азыр жооп берген убактым жок эле. Мен аябай шашылып атам, ага кетип калдым. Сиз канчанчы курссуз? Биринчи курсбу? Кайсыл факультет? IT. Контрагыңыз канча? Ал кандай? Контрагыңыз. Мен Кытайдан келгем, анча түшүнбөйт экен. Түшүнбөдүм. Кытайдан келгем, анча түшүнбөйт экен. Контракт төлөйсүз? Төлөйм. Канча? 60 нече миң? 60 миң, э? Анан сизди окуткан окутуучулардын канчасы профессионал? Билбейт экен. Билбейсиз, э? Маалымат жок. Жок. Сиздин оңушуңуз? Сиз кайсы окуйсуз? 3-чү курс. 3-чү курс ба? Кайсы факультет? Международные отношения. Международные эмне? Отношения. Отношения. Контрагыңыз? 40 тысяч. 40 миң. Ошол сизди окутуп аткан мугалимдердин, окутуучулардын канчасы профессионал? Мисалы, дипломат, мурда дипломат болуп иштеген, мисалы, Кытайда иштеген. Да, у нас очень много таких. Канчасы? Из 100%? Да. Из 100% 70%. 70% мурда жанагы дипломат болуп иштеген кишилерби? Да. Точно билесиз, э? Да. Так. У нас с первого курса очень много преподавателей было, которые раньше работали. А сейчас они преподают нам. Алардын сапаты жакшыбы? Сиз мындай байкайсызбы? Жөнөкөй окутуучу менен теоретик менен практиктин айырмасы байкалабы, байкалбайбы сизге? Мисалы, дипломат болуп иштеген, мурда стажы бар кишилер окутканда кандай окутат, анан жөнөкөй теоретик окутуучу кандай окутат? Айырмасы байкалабы, байкалбайбы? Байкалат. Они еще про свой жизненный опыт рассказывают нам, примеры дают. Хорошо? Кызыкпы? Да, очень интересно. Рахмат жок. Жигиттер, кандайсыңар? Саламат. Саламат. Канчанчы курстасыңар? Биринчи курс. Биринчи курс пе? Кайсы факультет? Международные отношения. Сиз дагы, мен дагы. Ошондо ал дипломат болот экенсиң? Дипломат, дипломат. Жакшы экен. Силерде азыр окутуп аткан мугалимдердин канчасы профессионал? Азырдын окуп аткандарыбыздын баардыгы эле болсо керек. Жакшы эле окутушат да. Окуткан эмелери жакшы эле. Ошентип ойлойсуңар? Ооба. Мисалы, баардыгы эле болсо керек деп атасыз да. Контрагыңыз канча? 50 миң. 50 миң. Сиздики да 50 миң. Эми мен сурайын дегеним мындай болуп атат да. Контрактын баасы кыйла жогору. Азыр оңой эмес. Бирок ошого жараша окутуучулардын профессионалдык мындай эмеси, сапаты кандай болуп атат дегеним да. Сапаттары жакшы. Мисалы, бизде азыр уклон только на языке болуп атат. Дипломаттыкы баардыгы тил үйрөнүп болуш үчүн в первую очередь ошондо английский, анан өзүн второй иностранный тандашат баардыгы по желанию да. Немецкий, французский, японский дегендер. Азыр биз французский изучать этип атабыз, французский деле жакшы эле, английский деле на высшем уровне болуп атат. Мугалимдер жакшы эле үйрөтүп, жакшы эле задание берип түшүндүрүп. Азырынча сиздер адистикке кире элексиздер эле, э? Жок, жок, жок. Аз биз общий темаларды, основасын үйрөтүп атат бизге. Теоретиктер үйрөтүп, э? Теориясын үйрөтүп. Ошондо деле мисалы дипломатия боюнча сабактар кирип атабы? Азыр бизге политика боюнча кирип атат, мировой религия боюнча. Мисалы, политика боюнча кирсин. Политика боло турган болсо, ошонун ичинен канчасы политикада жүргөн же болбосо саясатта жүргөн же болбосо саясатты талдап жүргөн, көп мындай жумуштарды аткарган, элге баш көрүнгөн кишилер барбы, жокпу? Биздин мектепте де, университетте дейсизби? Жок, ошол силерге сабак берип аткан кишилердин арасында. Биздин сабак берип аткан кишилердин арасында жок андай. Бирок сиз каалай элеңиз, мисалы сизге келип Текебаев сабак беришин же Мадумаров сабак беришин же болбосо мисалы Зулушев сабак беришин, мисалы ал кишилер дагы кайсыл дипломаттардан кимдер бар, атактуу дипломаттардан? Мисалы, коопсуздук боюнча Байболов мисалы азыр бекер отурат үйүндө. Ширимкуловдор. Ошолордун сабак беришин каалай элеңер? Конечно, каалайт элек. Так как алар эме кыргыздардын как бы пример сыяктуу да аларчы, Кыргызстандын өзүнө. Анан кийин лично алар өзүгөр өзүнүн баягындай эмесин, насааттарын бизге таштап кетсе, айтып кетсе, биз конечно каалайт элек.
Азыр андайлар жок, э? Силердин ара. Биздин университетте жок. Тилекке каршы. А бирок акчасын төлөп атасыңар. Эй. Макул, рахмат. А сизчи? Сиз да биринчи курсбу? Ооба. А сиз кайсыл факультет? Международные отношения. А сизде дипломат келечектеги? А сизге дагы сабак бергендердин арасында мисалы атактуу саясатчылар барбы, жокпу? Дипломаттар, саясатчылар. А биздин эжебиз мировой религиядан берген жогорку кеңеште иштеткен. Ошол өзүнүн опытын айтып берет, өзү дагы көп нерсени айтып бере алат да. Жогорку кеңеште ким болуп иштейткен? Аны точно айта албайм. Аты жөнү кандай? Бейшеева Светлана. Ал ким болуп иштейткен билбейсизби? Жогорку кеңеште иштейт деп айтылган. Ооба. Балким жөнөкөй эле бир котормочуду. А сиз калай ойлоңуз? Мисалы сизге 50 000 контракт төлөп атасыз да, 50 000 аз акча эмес да эми. Анан ошого жараша мисалы Текебаев, Шеримкулов, Мадумаров же дагы кайсы азыр отставкадагы кишилерден Зулушов мисалы дагы кайсыл. Ошол сыяктуу кишилердин сабак беришин калай ойлоңуз? Калайм, бирок бизге айтылган ошондой сабактарды өткөрүү үчүн калаңар келсе, деканга жазып туруп айтыпла, могулар келсин бизге лекция окуп берсин деп. Анан декан аны карайт, ойлойт. Анан башка преподавательдерге айтат, алар договариваться чыгышат. Жок, алго эми анча-мынча бир жолу келип сабак берүүчүлөр. Дайыма силерге сабак берген ушул жерде штатта отурган адамдар ошо силердин туруктуу окутуучуларыңар дейли. Ошолор ушундай мисалы Шеримкуловдор сыяктуу мурдагы легендарлуу парламентте отурган, же болбосо убагында Кыргызстанды жетектеген, өтө баягы маанилүү чечимдерди кабыл алган, ошол чечимдерди кабыл алууда кандай кыйынчылыктар болгон, эмне үчүн ошондой чечим кабыл алган, эмне үчүн андай эмес мындай чечим кабыл алган, эмне үчүн мындай чечим кабыл алса болбойт эле ошондо деген сыяктуу суроолор болушу мүмкүн да сиздерде? Дипломат катары. Ооба. И ошол нерселерге жооп алуу үчүн силерге мындай сапаттуураак билим бериш үчүн ошондой баягы өтө маанилүү кызматтарда иштеген кишилердин туруктуу окутуучу болуп силерге сабак беришин каалайт элеңер да, туурабы? Ооба. Бирок ойлойм, биринчи курста азыр общий информация берилет, анан үчүнчү курстан кийин баштап бизде уже углублено бөлүнөбүз. Дипломат, МИИТке киребиз, же международный торговляга киребиз. Ошондон кийин уже более профессиональный преподавательдер беришет да бизгечи. Деп ойлойсуз? Деп ойлом, деп ойлом, ооба. Ошол эмеңиз, сиздин ошол күтүүңүз жанагы сиздер жакшы билесиңер го, ожидание реальность деген ошондой болуп калат деп коркпойсузбу? Бирок окуган келген адамды баары эмне берсе деле окуйт. Желание бар болсо эле ошон, бирок жок, эми желаниеңизге койсо сиз акча төлөбөй деле жөн деле китептен окуп алышыңыз мүмкүн да эми. А бирок азыр сиз акча төлөп келип аткандан кийин сиз мындай бул жактан мындай сапаттуураак, китепте жогураак нерселерди алам деп ойлойсуз да мисалы, туурабы? Ошондой үчүнчү курстан кийин деле ошол азыркыдай болуп эле жай баракат ушундай көзгө анча деле көрүнбөгөн, байкалбаган кишилердин сабак бериши берип калса сиз кандай болот элеңиз дейм да. Өкүнөсүзбү? Өкүнөм, бирок эме каалайм да, может мен уже экинчи курстан кийин башка өлкөгө кетип калам программалар менен, анан ошол жактан профессиональный эме мугалимдер менен таанышам, алар мага опытын берет, эме өзүнүн историясын айтып берет, кандай болду, эмнеге ошондой болду деп айтып бере алат. Анан кайра бияка Кыргызстанга келип Кыргызстанга эме жардам берип өзүн Кыргызстанды көтөрүп деген ой бар. Рахмат чоң, ийгилик да. Биринчи курс. Биринчи курсбу? Кайсыл факультет? Экономика и управление. Жакшы экен. Контрактыңар канча? 55 болсо керек. 55 миң? Жакшы экен. Анан ошол сабактарда азыр мисалы кайсыл кайсыл сабактар өтүлөт сага? Азыр экономический анализ деген сабактар өтүлөт. Математика, высшая математика сабагы, экология сабактары, история Кыргызстана, англис тили өтүлөт бизге, француз тили өтүлөт, жана башкалар эле ушундай сабактар өтөт. Негизги кесибиңе байланыштуулардан азыр эл аралык экономика өтүлөт экен, туурабы? Ооба. Дагы эконом анализ өтүлөт экен, дагы тарых деп кое берели. Тарых, математика, бирок
Başka sabahlarımızdaki bizim kesiviske baylanıştuğu ötürlet de, bizim kesiviske terengirek oşol jak ötürlet. Jakşıken. Eme, oşandı, azır misalı ekonom analizden kim sabah bile sizlerge? Ekonomistik analizden bi? Lekciyadan bi, je... Bilmem miyim, lekciya, je, kanday? Lekciyadan bizge azır... Azı karap kürsün bol o? Bol öğret, birok, oşanın siz atın bilmeyit kez makul. Al kişi murda... практикалык эмеси стажы бар бекен жок бекен? Ооба, бар. Ушул эле университетте окутуп жүргөн. Жок, ал жагы мен теоретик катары айтып атасыз. Ал өзү мисалы каржы министрлигинде иштеп, же болбосо кайсы бир мисалы Газпромдо иштеп, же болбосо мисалы Тойбосто иштеп, экономикалык анализдерди жасап, ушинтип жүргөнбү, жүргөн эмеспи? Аны билбейт экен, бизге ал жөндө маалымат келген эмес да. Силер сурган эмессиңерби? Мисалы, силерди окутуп аткан адам кийим өзү депчи. Мисалы, мен келейин азыр. Мен өмүрүмдө эч жерде иштеген эмесмин. А бирок мен декан менен же ректор менен таанышмын. Мурда эптеп бүтүп алган университетти, ошол бойдон мен иштеген эмесмин. Көчөдө эле мен башка жумуштар менен жүргөнмүн. Акыры зэриктим дагы туруктуу бир жерде иштейинчи деп, анан ректор менен таанышмын дейм. Анан ошентип туруп келип, анан силерге сабак берип калдым. А мен өзүм жакшы түшүнбөйм, анткени менин практикалык стажым жок. Силерге сабак бере берсем, силерге мындай эме болбойбу? Мындай акча төлөп аткандан кийин негизи эми эмгеги бар деп ойлойбуз. Бул жакта бизге жакшы маалыматты берет деп ойлойм. Жакшы маалыматты берет. Баары так чын жакшы сүйлөйт да, жакшы айтып берет, лекциялар жакшы өтөт, анализ жакшы өтөт. Сиз калай элеңиз? Мисалы сизге легендарлуу ушундай Каратаев эмгеги сиңген киши да, ошонун лекциялары чыныгы кызыктуу. Ошондой эле кишилер деп ойлойм биздин бардыгы. Бардыгы эле. А мисалы ойлой элеңиз, мисалы сиз калай ойлодуңуз? Мисалы сизге Мадумаров сабак беришин, же Текебаев сабак беришин, же Байболов, же болбосо Шеримкулов, мисалы азыр көз тирүүлөрдөн. Ооба. Андайлар барбы, жокпу? Ошондой эле. Мисалы Акынбек Жапаров эртең отставкага чыккан болсо келип ушул жерде сабак берип жүрүшүн калай элеңиз? Ооба. Мисалы азыркы каржы мисалы дагы ким ба? Келди Акматбек Келдибеков жүрөт мисалы. Мурда каржы министри болуп иштеген, Сосфонддун төрагасы болуп иштеген мисалы. Ооба. Жакшы өзүнүн тажрыйбасы бар да алар. Тажрыйбасы бар кишилер. Кечим кабыл алып жүрөт. Тажрыйбасы бар кишилерди ооба көрүүгө каалайм бул жакта биздин университетте. Макул. Рахмат жок. Кыздар кечиресиңер. Саламатсыңарбы? Канчачы курсуңар? Сепло? 3. А, 3-чү курса, кайсыл менен факультеттин? ИБ-122. Ал эмне деген? А дистингиздер кандай болот? Информационная безопасность. А, жакшы. IT. А, жакшы экен. Анын контрагыңызда канча? Я точно не знаю, сейчас колеблется, да? Ошондо деле. Болжол менен. 36-37 где-то. Сиздерге сабак берген окутуучулардын канча пайызын профессионал деп ойлойсуз? Мисалы, ошол маалыматтык коопсуздук жаатында иштеген, мисалы ак үйдө иштеген же көк үйдө иштеген дегендей. То есть уровень знания, да? Не, тажрыйбасын айттым. Ну, уровень знания. Квалификация? Ооба, тажрыйбасы. Мисалы, практический тажрыйбасы. Мисалы, маалыматтык коопсуздук боюнча кимди айтсак болот? Эми мисалы саясатчылар да. Же болбосо мисалы чоң-чоң гезиттердин редактору болгон же бир мисалы өкмөттүн же болбосо президенттин пресс службасын башкарган кишилер барбы арасында окутуучулардын арасында? Убагында мисалы Отунбаеванын пресс службасын башкарган, же болбосо Бабановдун пресс службасын башкарган, же Атамбаевдин, же Жээнбековдун пресс службаларын башкарган кишилер барбы арасында? Арасынан точно билбейм да тоже. А сиз калай элеңиз ошондой мисалы практикалык ошол чоң мындай саясатта өлкөнү башкарууда чоң-чоң жанагы эмелерди алып жүргөн чечим кабыл алган кишилердин сабак беришин? Да. Жок эле дегенде мисалы Газпромдун же Тойбостун же Шоронун пресс службасынын башчысы сизге келип сабак беришин? Да, каалайт. Азыр андайлар жок бирок. Азыр жок. Рахмат жок. Макул, ийгилик. Мурда мен ушул Садыков Канат Жалилович дейт. Ушул киши ректор болуп турган учурда келгенмин 2 жолу. Анан азыр эми
2022 жылга чейин болгон экен. Андан кийин ректордун эмеси жок экен. Саламатсызбы? Кандайсыз? Чонтоев Догдурбек дейт. Ул алмашкан бе ректор? Ушул эле жерде да? Демек, проректорлордончу? Мисалы, окуу иштери боюнча, окуу иштери. Ошондо ал окуу иштери боюнча проректор? Рахмат. İşte 16 sentyabrda geldi, biz 1 oktyabrdan başladık işte. Özgörü baykalıp atkanın mınday, bolup atkanın mınday nerseden baykayım da men Bakiyevtin uçurunda Dospol Nurulu rektör bolgon. Ректоратты тосуп койгон адам баспайт. Эч ким жок, ээм болчу. Азыр мындай бир аз ачылып, мо пирамидаңыздарда адамдар туруп калып, аныңыздар жакшы. Куттуктайм аны. Анан агай мындай болдут да. Контракттар көтөрүлүп атат, бирок ошого жараша окутуучулардын сапаты көтөрүлүп атабы деген эле суроо менен келдим мен. Албетте, азыр мындай болуп жатат. Азыр биз келгенде бир бул жерде биринчиден ушул улуттук университеттин өзүнүн деңгээлин көтөрөлү деген, баягы билим берүү сапатын көтөрөлү деген иш-чаралар болуп жатат. Кантип мисал? Анын биринчиси ушул азыр моу ректор келер менен 5 приоритет боюнча улуттук университетке өзүнүн приоритеттерин дайындады. 26 жылга чейин краткосрочно, на среднесрочно алып койдук. Азыр бүт структуралар бар, ошол боюнча азыр иш планды бут, дорожная карта деп коет, азыр популярный. Дорожная картасын түзүп, баарын түздүк. Ошонун ичинде негизинен сапатты көтөрдүн биринчи мугалимдин. Ошол жанагы өзүн түзгөн лекциясын УМКА деп коет, учурда Метеевский комплекс. Ошолордун баарын тең жаңы методика менен ушул баягы биринчиден бул компетенция деп коет. Ошо компетенциялуугун, ошол мисалы үчүн ошол берип жаткан сабагын, дисциплинасы окуп жаткан студент кайсы жерден пайдаланат. Ошону жок, ошону кандай кылып аныктайсыз? Жок, ошо аныктаганы мисалы үчүн аларга ошо программасын түзүп жатканда ошол жерден конечный результат деген болот. Ошо кайсы жыйынтыгында кайсы жерге барып такалат. Ошону ошол берип жаткан дисциплинасына мисалы үчүн бизде мындай да учебный план түзүлгөндө бул мамлекеттик стандарт. Ошол стандартта базовый деп коет, ошол предметтер болуш керек бул багыт. Ошону окуш керек, мынча саат болот деп берилет да. Андан тышкары элективный деген бар. Ал окуу жайы өзү кошот ал жерде. Ушул адис ушуну бул жерден алат. Ал жерде работодатель деп коет, жумуш бергендер менен чогуу макулдашылып түзүлөт да ушул дисциплиналар. Анан ушул жерде ар бир мугалим түзгөндө ошонун компетенциясы мисалы үчүн жана базовый ал эмеде көрүнүп турат. Мамлекеттик стандартта жазылат. Моундай болуш керек. Ал эми жанагы иликтин ичерисинде болсо, ал жеринде болсо ушул мугалим өзү да көрсөтөт да. Ошо дисциплиналар мисалы үчүн ушул багытта моу дисциплина деген мисалы үчүн эми дисциплина деген мисалы үчүн математика, физика деген. Ал жагында маселе жок. Эми туруп тур, ушуну айтып жатпаймынбы? Эми сапатты көтөрүү боюнча. Сапатты көтөрүү боюнча азыр биз мына мониторинг жүргүзөлү деп жатабыз. Биринчиден модуль башталат азыр. Баягы экзаменге чейинки баягы модулдер, баягы сен окуп жүргөн, биз окуп жүргөндөн да коллоквиумдар бар эле жанагы. Чейрек деген сыяктуу. Чейрек сыяктуу да. Ушунусу азыр мына азыр чейрекке чейин барат азыр. Чейрекке чейинки коллоквиум деп койчу, бул азыр мына модульдер деп айтылат. Ошо сабак окулганы бир убакыттан кийин ошонун кандай билим алды, ошол боюнча бир тапшырат. Андан кийин дагы бир жолу тапшырат, анан сессияга кирет. Ошо сессияга киргенге чейин модульдарды анализдейбиз. Ректорубуз ушундай тапшырма берди. Азыр биз бул жерде АВН деген система бар, бүт электрондук. Даже ошол расчетчусу деп коет, мугалимдин сааты да электрондук. Аны мындай киши отуруп алып мурдагыдай санабайт азыр. Бул жака тияктан загружить этет, ошол автоматически чыгат. Ошол сыңарында эле азыр бизде ошол бир окулган дисциплиналарды жанагы модулдун жыйынтыгы менен көрөбүз да. Студент кандай тапшырды, канча студент келди, анан кайсы деңгээлде тапшырды. Анан бир жерде кээ жерде бул бир мугалимдердин мисалы үчүн баланын показательдери группа боюнча слабый болуп калат.
Ana bizde AVN'de bu yerden avtomatik çıkar. Biz buğa tapşırma bergenmiz. Ya alacak. Men iş berüüçünün doğmatın aytıp körbeyim sizge. Aytıp men ушуну мен ашууга барайын, анан кийин айтып берейин. Шашпай турасыз. Анан ушул жерден, жанагы жерден биз алгандан кийин жанагы. Мен кандай иш чара көрөсүңөр деп айтпаймын. Биз жаңы баштадык түшүндүм. Я, аны түшүндүм ана. Биз жаңы баштадык биринчиден. Анан бирок ошол биринчи мына биринчи биз келгенден берки биринчи эки модуль болот азыр. Анан сессия болот. Ошого чейинкисин анализдеп, анан биз ушул зав кафедралар менен, директор декандар менен ошону көрөбүз. Айтабыз, мына мондай экен. Анан ошол жерде өтө начар жол болсо мындайлардын алып туруп, ошол жерден биз мугалимди мурдагыдай чакырбайбыз. Ошол жанагы эле АВН-ден эле ал УМК деп коет, өзүнүн окуй турган предметинин электрон вариантын бүт грузить этип алып жатат, жүктөп коет ичине. Аны алып чыгып, бул жерден эксперттер менен карайбыз дагы, работодательдер менен. Ошол жер мындай экен. Бул туура эмес экен. Ошол жерден жанагы работодательдер келет. Айтабыз да, мына силерге жумушка барганда булар моундай знания менен барып жатышат да, мисалы үчүн. Анан ошол айтат, ооба, мол дисциплинаны, мисалы үчүн, мол предметти окуйт экен, унусу ушул жанагы жумушка барганда могул жерден пайдаланат экен, ушул туурабы деп. Ошону азыр тандай кылсаңыздар болот. Азыр кылып жатпайбыз биз ошону. Жок, азыр мына ошону эми баштадык да. Биз эми азыр мына келгенде биз азыр УМКлар булар уже загрузка болгон, сааттар бөлүнгөн, баары иштеп жатат. Анан эми азыр кудай буйруса могул бир айдын ичинде биз мунун баарын уже анализдаз. Но декабрдын ортосунда уже биз биринчи заттарды табалар. Азыр биринчи модуль башталды азыр. Алайбек мырза, эгер уруксат берсеңиз, мен иш берүүчүнүн, бир иш берүүчүнүн эмесин айтып көрөйүн сизге. Доомат. Ал банктын управляющий. Анан ал айтат. Менде дейт, жанагы банктын ичинде да бир нече адистик болот экен да, мисалы, операционкада иштеген өзүнчө, кассада иштеген өзүнчө, кредитный эксперт өзүнчө. Анан юрист өзүнчө жана башка жана башка дегендей. Эми ошонун ичинен негизгиси биз баягы студенттерди финанс кредити бүтүп келген студенттерди алабыз дейт, бүтүрүүчүлөрдү дейт. Бүтүргөндөн кийин карасак абсолютно даяр эмес дейт да, баягы банкта иштегенге даяр эмес дейт. А эмне үчүн деп анализдеп көрсөк дейт. Көрсө университеттерде өмүрүндө банкта иштеп, бир күн иштеп көрбөгөн кишилер сабак берет экен дейт. Анан алар университет биздин банктагы иш процесси менен таптакыр тааныштыгы жок дейт. Мисалы, мындай кылса болмок дейт да, кадимкидей эле лаборатория сыяктуу бир помещениени ачып, анын ичине касса кайерде турат, мисалы, ошол кассирди коюп, бирөөнү охрана кылып коюп, мына жакта бирөөнү жанагы операционкага коюп. Кадимкидей эле реалдуулукту жасаса дейт. Анан бизге келсе дейт, биз эскирген, азыр актуалдуу эмес программаны бермекпиз дейт. И ошол программа менен кадимкидей машыгышса дейт. А биз алабыз дейт, алып алып, аларды ишке алгандан кийин ошондо дагы мындай кыйлап тыңыраактарын алабыз дейт. Бизге иш сурап келгенде тыңыраактарын алгандан кийин дагы ошолор кээде алтайлап стажировкада жүрүп калдат дейт. Ошодон кийин анан аларды жанагы кассага же болбосо жана операционкага отургузабыз дейт да. Анан биздин убактыбызды өтө көп алып коюп атышат булар. Түшүндүм. Алар окуган эмне, анан келип кайрадан биз дагы окутканыбыз эмне? Бизге мындай двойной чыгым, двойной нагрузка болуп атат. Мындай болду да, азыр келип биз мына могул жерден мен кечээ күнү эле бир ушундай бир силер айтканда ситуация болуп калып, анан стандарттарды карадык да. Анан стандарттын кээ бирлерини бул жерде мындай өздөрү университет өзү бекиле турган жерлер бар. Бекиткен жерде мына теория деген билесиң да, ооба, лекция окуна окуйт. Ошонусун көбөйтүп коюшу, ооба, практикти да азайтып коюшу. Анан кечээ күнү ушу мен да айттым алар, эми негизи улуттук университет болгондон, негизи эле университет болгондон кийин биз адистерди практика ориентированный кылышыбыз керек. Алар практикага барганда барып эле иштеп кетиш керек. Азыр ушундай тапшырма койдук. Азыр теория деген бул мисалы, азыр банктардан мисалы. Мына азыр банк боюнча эми айтып берейин. Банк боюнча. Бир эле банк боюнча. Ошол банктардан азыр алар айтып атышат. Эгерде бизге келсе дейт, биз ошол моделди беребиз дейт. Анан жанагы кандай кылса акча перевод кылганда кандай болот? Түшүндүм. Жана башкалардын баардыгын программасын беребиз. Алар алса биз судоочтуен бермекпиз дейт. Давай чогуу бир эксперимент кылып көрөбүз, без проблем. Ооба, анан ал экинчи дагы бир экинчи маселе кредит боюнча. Кредит боюнча баягы жанагы кредит берип атканда булардын өздөрүнүн эмелери болот экен да, мындай условиялары, шарттары бар. Ооба, иштөө ыкмалары. То есть мисалы социально мындай анча ишеним жаратпаган адамдар деп, адамдын жүзүнө карап, андан сырткары анын баягы жүрүм турумуна карап, кийген кийимине карап, анан сүйлөгөн сөзүнө карап, андан сырткары ошол каржылык жанагы состояниясы, мисалы эмнеге көп чыгым кылат, эмнеге көп чыгым кылбайт, эмне канча зарабатывает эдейт чындыгында. А балким адам көп
акча табат, а бирок алдына өзү жакшы билбейт, аны управлять этишти билбейт. Ага кредит берсе болот. А балким кебири аябай кооз сүйлөп келет, жакшы кийинип келген, а бирок ал кредит төлөйүн деген ою жок, же болбосо төлөй албайт ал. Жанагындай ошолордун бардыгын кантип числолорун өчүрүп туруп, анан кийин сиздерге берели дейт ошол даяр кейстерди, реалдуу кейстерди берсек, ошонун негизинде балдарды окутса болот дейт да. Эмне үчүн ошондо сиздер кайрылбай атасыздар? Мындай мен өзүмдө минтип айтайын, азыр бул боюнча биз мына келер менен Айыл банкты билесиңер да. Мына Айыл банктын бир менежери менен азыр биз улуттук университет келишим түздүк. Түздүк болуп жакында кол коюшабыз Айыл банк менен. Ичинде сонун немелер жазылган. Алар да ошол маселени айтышты. Алар келип айтып жатты, ушу биз дагы ушул жерден эле өзүбүз даярдайлы. Ушул баягы балдарды окутканга шарт түзөлү, биз бир 5 балага стипендия берели дейт, анан кээ бир контрактын төлөмүнө жардам берели, анан биз ошол жерге жана айткан маселең эле ушундай бир аудитория кылалы, ушу биздин банктын эмесин кылалы деп. Биз макул дедик. Ал эми банк. Жок, банк жөнүндө уруксат да. Жок, эми банк эле эмес, эми башка тармак көп деп. Мен түшүндүм, эми жумушун ошол биз мындай да, азыр негизги эле ушул биздин ректордун койгон тапшырмасы азыр бүт практика ориентированный кылган жатат. Аны үчүн эмне кылып атасыздар ушунда? Мына азыр баштадык да, эми баштадык. Азыр мына УМОлор, улуттук университет өзгөчө макам алган азыр. Азыр мына бизде өзүбүздүн учебно методическое объединение дейт, ар бир окулуп жаткан багыт боюнча стандарттар иштелип чыгат. Аныңыздар жакшы, бирок менин оюмча муну чечип коюш оңой элеби дейм да. Оңой эле. Азыр мына сен айткан, мына азыр ушу кайсы банк кайрылды? Жок, мен атын айтып тарынтпай эле коюп жок. Жок, жок. Биз даярбыз. Эгерде ушул работодательдер келе турган болсо, биз даярбыз. Азыр сиз банк, мен банкты мисал катары айтсам, любой, любой, бир эле банк эмес. Мен банк дегендер банк жөнүндө айтып жатам. Мына мынтип санайлычы, азыр мисалы жалпы окутуучулардын адистик боюнча окутуучулардын саны канча сиздерде? Бизде азыр 2300. 2300. Мисалы сиздер борбордо турасыздар, сиздерде мүмкүнчүлүк көбүрөөк да, жанагы кадрды тандап алганга. Эми ошонун ичинен канчасы өзү окуткан сабак боюнча тажрыйбасы 5 жылдан кем эмес тажрыйбага ээ окутуучулардын саны канча ошондо? Анализ барбы сиздерде? Жок, азыр мен айтып жатам, биз азыр ал анализге жете элекпиз. Мен лично бир ай болду, бирок биз ал анализдейбиз. Себеби дегенде бизге ушул мугалимдин сапаты керек бизге. Жок, сапат болуш үчүн анын тажрыйбасы болуш керек да. Ошо тажрыйбалары көрсө. Мисалы азыр сиздерде мынтип сурайынчы, жеңилирээк кылып. Канча бывший судьялар иштейт сиздерде? Мурунку сот болуп иштеген канча судья иштейт сиздерде? Ыдырыс мырза, мен айтып жатам, биз мына мен жооптон качкан жокмун. Эгерде мындай болсо, биз ар бир ошол багыт боюнча директорлор менен чогуу отуруп сүйлөшүп бере алабыз без проблем. Себеби дегенде алар билет да, алар иштеп жатат. Мен айттым го, 1-октябрдан баштап келдим, мен азыр ким кайсы кадрлар каякта иштегенин толук көрө элекмин. Бирок ошого көңүл бөлдүңүзбү? Мисалы канча судья иштеп атат, канча бывший прокурор иштеп атат, канча тергөөчү иштеп атат мисалы. Же мисалы үчүн мисалы юриспруденциядан берет. Жок, юриспруденцияда мисалы үчүн кээ бир программаларда практиктер көбүрөөк иштейт. Практиктерди көбүрөөк чакырат да. То есть ошол кайсы ошол мисалы үчүн ошол жанагы уголовно процессуальныйда мен көргөндөн ушу бывший судьялар жүрөт иштеп, бир прокурорлор жүрөт. Канча адвокат иштеп атат? Адвокаттар мисалы үчүн почти адвокаттардын көбү эле бул университетте иштейт. Ушул мен юридикалык институттун эмесинен көрдүм, жана өздөрүнүн расчетынан көрдүм, ошо мындай практиктер бар экен да арасында. Бирок ошол мисалы үчүн могул башка багыттарды, химия, биология дегендерде ушул окумуштуулар иштеп жатат. Анан эми баягы биз негизинен мугалимдерден ушул мектептин работодательдер мектептер да көбүнчө. Ошол мектептердин ой пикирлерине алдык да, ошо кандай болуш керек, азыркы жаш педагог кандай болуш керек мисалы үчүн. Бир опрос жүргүздүк да, анан бир ушул бир жаш мугалимдин портретин түздүрдүк. Бир моделин түздүрдүк да, кандай болуш керек. Эми албетте алар да айтып жатат, эми келгенде балдар муну билбей жатат, тигини билбей жатат, мындай практика ориентированный эмес, практиканы көбөйтүш керек деп. Анан азыр эми ошол маселелерди караганда мына азыр айтканыңар туура, мен баарына кошулам. Жогорку окуу жайы ушу билим берген мекеме болгондон кийин
балдар окууну адис бүтүп чыккандан кийин ал барган жерде иштеп кетиш керек. Ошон үчүн практикасын көбөйтүш керек. Барган жерде иштегенден тышкары дагы ал барган жеринде жаңылык киргизгенге жөндөмдү болуш керек. Сөз түрдө, сөз түрдө. Бирок биздикилер ээчип жүрбөйбү азыр? Жок, азыр эми ошол локомотив болуш керек эле да барып. Жок, биз азыр ошол маселени мына азыр коюп жатабыз. Мына бир айттым го жана бир жол картасын түздүк. Ошол жерде да ошол пункттар бар негизинен. Ошону жасап жатабыз азыр. Кудай бурса бир убакта алып келсең, бир убакыт бер. Жарайт. Келесиң мага, мына Алай Бурханы келдим дейсиң, мен ошондо сага көрсөтөм, жыйынтыктарын көрсөтүп берем. Кайсы жыйынтыкка келдик, мугалимдерди бир түзүчө тетип көрөм да, айтам, мына мынча практика иштейт, бул мындай алат. Силер дегенде мен да азыр ошондой тапшырма бердим. Мен мисалы анча-мынча окутуучулар менен сүйлөшүп калам да, анан алар айтышат да, бири бири менен өз ара сүйлөшүп калганда айтышат. Менин аялыма сабак бердирип койчу, бир саатын көбөйтүрүп койчу деп сүйлөшөт да, мен алардын аялдарын анан өздөрүн да тааныйм да, алар өмүрү мисалы бирөөсү дагы банкта иштеп көргөн эмес, юрист болуп иштеп көргөн эмес. Алар методист болуп иштеген эмес. Алар ошол университетти бүттү, бүткөндөн кийин кайра эле келип ошол университетте мугалим болуп калат, туура. И алардын кеткиси жок. Аны үчүн эмне кылыш керек дегенде мен өзүмчө отуруп, аларга душман эмесмин. Болгону мен эми бирок балдарды аяшыбыз керек да, балдарды майып кылып салбашыбыз керек. Келечекти, келечек үчүн балдар билимдүү болуш керек. Ооба, аны үчүн мен ойлойм да, жанагы университет жөнөкөй эле бир кагаз менен маселени чечип койсо болот депчи. Университетте өзү берген сабак боюнча бир дагы окутуучунун 5 жылдан кем эмес ошол практикасы болуш керек деген бир токтомду эле чыгарып кое турган болсо, азыр муну жактан жарым күйүл түшүп калат. Эң туура, эң туура. И ошону менен эле маселени чечсе болот го дейм да. Иштеп келиш керек. Иштесин, бир жерде иштесин, кадимкидей мисалы Газпромдо иштесин, пресс службасында иштесин мисалы, же болбосо бухгалтериясында иштесин. А мен бир бухгалтер менен сүйлөшүп көрсөм айтат. Өмүрүндө бир ким баягы бухгалтер болуп көрбөгөндөр келип алып баягы эмени сабакты окутуп атат деп. Анан ошолоруңуз келип туруп азыр эмне кылып атат? Азыр карасаңыз бухчеттогу жанагы адинес деген экенин билбейт. Башка эмне азыркы жаңы, азыркы реалдуулукта, практикада колдонулуп аткан бухгалтериянын жанагы ыкмаларын өмүрү көргөн эмес да. И ошолор балдарды окутуп атат да. А барып туруп бала майып болуп барып атат дагы, барып кайрадан окушка туура келет. Эми бир эле ал маселе эмес, дагы бир мындай көйгөй бар да ал жердечи. Ушул баягы университеттер бүтүп эле мугалим болуп калгандар, булар биринчиден педагогиканы дагы, психологияны да өткөн эмес. Өзү негизи педагог боло турган 1200 саат бар. Ошону аткарыш керек, ошону алыш керек билимди. Анан педагог болуш керек. Азыр биз иштеп чыктык. Жок, биз иштеп чыктык. Бизде азыр улуттук университетте уникалдуу мугалим педагог деген мектептер үчүн, анан жогорку мектептер үчүн жогорку мектептин мугалими деген эки программаны даярдадык. 9 айлык программалар, 1200 саат. Мен ойлойм, ошон кудай бурса биринчи улуттук университетинде өзүнөн баштайбыз. Педагогикалык билими жоктордун баары билим алыш керек. Себеби дегенде биз муунду даярдай баштабыз. Педагог кандай деңгээлде кирип, кандай деңгээлде чыгыш керек. Эгерде ошону өтө турган болсо, анан сен айтып жаткан нерсени Ыдырыс мырза ал өзү күнүгө даярданыш керек. Атыңыз Алайбек экенине караганда сиз мындай мал менен байланышы бар эле жердин кулуна окшойсуз. Сурасам болобу ошо жерден? Сура. Мындай кайсы жерде өскөсүз? Чоң Алайдан болосуз. Чоң Алайдан болсоңуз жакшы экен. Анда сиз эми билесиз да, мисалы эгерде малга мисалы эми кандай десек, мисалы койго бир эле кочкорду кайра ошол бир эле кочкор жүрө бере турган болсо, баягы эменин койлордун сапаты начарлап, бойлору кичинерип ушундай болуп кетет да, бузулат, урук бузулат, туурабы? Эми университетте дагы курдум ушундай эле баягы тартип иштейт да. Мисалы сиздерден университетти бүтүп эле кайра университетке кирип, университетти бүткөн эле кайра университетке кирип сырттан келбесе, практиктер келбесе, анда сиздерде мына нерсе бузулат да, кан бузулат. Түшүндүм. И ошол нерсени жаңылоого аракет барбы? Бар, бар. Быйыл мынакей өкмөттүн токтому келди жакында эле. Азыркы мына кийинки жылкы эмеден баштап бизде накопление кредитов деп коет, европейский системанын негизи кирип жатат бул фонд оценочных средств деганда мугалимдердин эмеси коюлат, студент келет дагы ошонун ичинен тигинин бүт эмесин көрөт, резюмесин, ошонун ичинен ыктуусун өзү тандап алат. Ошо тандаган студент, көп тандаган мугалим сабак берет. Сапаттык сапат боюнча токтом чыгабы? Сапат боюнча мындай болот. Буга албетте ректордун да эрки керек. Ректор буга тапшырма койду. Мен мына бүгүн биз совет деп коет мындай. Сапат боюнча кеңешме мына могул 5-күнү түзөт.
жаңы жобо жаңы кирип жатат бул жерге. Бул жерде бар отделдер бар, сапат боюнча тигилер бар. Бирок азыр кеңешме түзүп жатат. Сапат боюнча анан биринчи эле кадамыны тапшырма берди. 2 ай Улуттук университетте сапат боюнча иштейбиз деп тапшырма берди. Биз Кудай бурса могул ноябрда уже кое берибиз уже. Ноябр, декабр бул сапат менен сапатты көтөрүү боюнча. Жалаң сапат көтөрүү боюнча иш-чаралар болот. Мисалы мен өзүмчө ойлодум да, жана студенттериңиздер менен да сүйлөшүп көрдүм. Сүйлөшүп анан кандай окутуучулар, мисалы өзүңөрдүн кесиңер боюнча, кимдер сабак беришин каалайт деген? Мисалы Текебаев, балким, Байболов азыр пенсияда отурат. Шеримкулов, мисалы, эми ар түрдүү эмелерден, мисалы Мадумаров, ошол эле. Азыр эми парламентте эмес, келсин. Ал эми тарын бир өрмөк беле эми кызматтан кетсе эле. Зулуш кызматтан түштү мисалы. Ошолор деле келип, кадимкидей сабак сурап, сиздерден мындай кадимкидей бир студенттерди ошол өзүнүн чечим кабыл алып аткандагы ойлорун, эмне үчүн андай эмес, мындай чечим кабыл алынды, эмне үчүн бул чечимди кабыл ала албай, наркы чечимди кабыл алганга мажбур болду, ошону тарыхый актуалдуулугу, тарыхый актуалдуулугу бар, а бирок азыркы мындай реалдуу актуалдуулугу жок. Маселелер бар да, ошону менен балдар түшүндүрсө болот дейм. Болот, болот албетте. Мына биз азыр ошондой кишилер эмнеге жок дейм? Эмнеге жок? Медеткан Шеримкулович бизге мына ар бир эмеде келип жатат. Мына биз мына келип атабы? Биз сурандык Медеткан Шеримкуловичти. Мен мына мурунку жумада эле чогуу иш-чара өткөрдүм. Кара Кыргыз автономдуу областы боюнча. Ушунча сонун айтып берди. Анан биз сурандык. Кийинки жумада, ушул жумага сыйгат жок, мен ноябрга койгула менин графигимди. Мен азыр жогорку кеңешке барып сүйлөп берем, анан кийин ошо ноябрга келпин. Эгерде телефондоруңду алып калалы, чакырып Алагайдын лекциясына катышып бер убактың болсо. Жакшы болот эле. Шундук, шундук. Ошол эле мисалы, эми жаманбы, жакшыбы? Мен Занидин Курманов бизде бул жерде иштейт. Посолдор бизде могул эл аралык факультетте иштешет бар экен. Сиздерде го жакшы. Бул баягы борбордо турасыздар да. Анан муну ак үйдөн жанагы жумуштан четтеп калган кишилердин баардыгы ден соолугу эле боло турган болсо келип керет, келип иштеп жатат. Сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Эми мисалы аймактарда андай нерсе кыйын да. Мисалы үчүн баягы билесиз, Мамбет Акунов деген күчтүү режиссер бар го, бизде сабак берет, бизде штатта отурат. Мына ушундай агайлар бүт бул жерде иштеп жатат. Тем более сенин коллегаларың да көп, бул жерде журналисттер бар бизде, аябай. Баягы мугалим деген тасманы тарткан практиктер келип сабак берип жатат журналистика институтунда азыр. Мен бүгүн эртең менен эле жолугуп, ошол эмки жылы биздин 100 жылдык да Улуттук университет. Ошо 100 жылдыкка бир чогуу бир сценарий кылбайлыбы, бир бизде Мамбет Акунов деген дагы бир членкорубуз бар, физик. 100 жылдык дегенде Улуттук университеттин 100 жылдыгы. Түшүнүп атам. 100 жылдык дегенде муну имараттын курулганына 100 жыл боло элек, э? Ачылганына. Түзүлгөнүнө, университеттин өзүнүн түзүлгөнүнө. Биз негизи ошо билим берүү институту деп 25-нчи жылы ачылгандан бери 100 жыл болду ушул окуу жайга. Бул имарат өзү канча 40-нчы жылдары курулганбы же 40? Билбейм мен. Аркы имараттар 55-нчи жылкыны билем. Бул жерде КИИМОлу алдындагы колонналар пристройкалар болгон. Астына кошулган. Тем мурунку 30-нчу жылдагылар болуш керек эле зданияларчы ичинде. Бирок имарат эски экени мына көрүнүп турат, эски эмелер. Хрущёвкадан да жогорку тээ илгерки зданиялар да. Ошол. Рахмат анда. Бар болуңуз. Качан келесиң анан эми? Билбейм эми, сиз качан десеңиз ошол. Хорошо, мен азыр телефонду мен кызыма алып коеюн, көрүшө. Акыркы жолу 38 миң төлөгөм. 38 миңден төлөп окудуңуз, э? Кайсы адистикке? Юридический. Юридический. Ошондо сиз окутсаңыз жакшы билет экенсиз. Ошондо канча жыл окудуңуз жалпысынан бул жерде? 4 жыл. 4 жыл. 4 жылдын ичинде мындай ошол юридикага байланышкан кесиптер боюнча, мисалы, адистикке байланыштуу сабактардан кимдер сабак берди мындай практикасы бар окутуучулардан? Практикасы бар окутуучулардан. Мисалы, бывший судьялардан, бывший мурунку прокурорлор, мурунку адвокаттар, мурунку оперлер же тергөөчүлөрдөн болдубу арасында? Мурунку оперлерден мен эми 2018 жылы окудум да. Ошондо бар беле? Бар эле, бир агай бар эле, ал илгери ошол эме районный эмеде РУУДУда иштеген да. Анан опер болуп иштеген бекен же тергөөчү болуп иштеген бекен иштеген. Бизге ошол криминалистика деген сабактан берчү да. Анан ал өзү өзүнүн практикасында болгон нерселерди айтып берип. Алардын сабагы өзгөчө беле, өзгөчөлөнбөйбү эле белгиле? Теоретик менен практиктин сабагында албетте өзгөчөлүк болот да. Ошондо жалпы мугалимдердин ошо адистик боюнча мугалимдердин жалпысынан алганда бир канча пайызды ошол жалаң адис болуп
тажрыйбасы бар ошол өзүнүн кесибинде иштеген профессионалдардан канча пайызды түзөтө эле ошол жалпы мугалимдериңиздин ичинен? Бир мугалим, мисалы бир 10 мугалим сабак бере турган болсо, 10 мугалимдин мүмкүн 3-ө, 4-ө может, да? Жарымдан азыраак, да? Анда жакшы болмок. Бирок андай эмес. Андай эмес деп ойлойсузбу? Билбейм. Мисалы, мурун сот болуп иштегендерден кайсыл сот бар эле? Аты жөнүнөн андай мурунку тергөөчү болсо деле эми биз мүмкүн кийин угуп калганбыз аягында. Мен өзүм лично укканымдай жок да. Өтөшө да. А прокурор болгон бар эле бир агай бар. Анын фамилиясын деле эсимде жок. Ал кайсыл райондун прокурору же кайсыл райондук эле болгон скорее всего. Жашы деле 50-ге жетпеген киши болчу да. 45-те кирген эле киши. Ошон үчүн мен ойлойм мындай бир ошолор болсо жакшыраак болмокпу? Практиктер көп болсо. Жок, мындай да кээ бир кезде практиктердин, практик адамдын, өзү практика берип жүргөн адамдын өзүн балага окутуп, ошонун билимин бере ала турган способность жок болот кээ бир адамдардачы. Кээ бир адамдарда өзү практика кылбаса дагы, мугалим болуп иштесе дагы, ошол мугалимди чагып, бир эле теманы, бир эле программаны жыл сайын берет да студенттерге. Жыл сайын берип атып, жыл сайын өзүнүн баягы билими ашып, мурдагы мисалы биринчи курс жаңы эле бүтүп 22 жаштагы мугалим болгон убакыттан кийин 28 жашта мисалы 8 жылдан кийинки берген билим деңгээли өзүнүн берип аткан билими ал башкача болот да. Ошон үчүн мен ойлобойм мисалы практиктерди жалаң эле эски прокурорлорду алып келип туруп мына юридический факультетке отургузуп иштетиш керек же болбосо эски адвокаттарды алып келип иштетсең ошондо балдардын билими теңдештириш керек дейм да теоретик менен практиктерди. Андай болсо может быть. Бирок эми баягы сөзсүз эле ошондон балдардын билим деңгээли зависит дегенге мен андай кошула бербейм да. Рахмат. Макулчу. Рахмат. Азыр мен муну ушул улуттук университеттин агайлары окшойтуучулардан дагы бир сөз сурайм. Салам алейкум. Саламатсыздарбы? Кечиресиздер, кечиресиздер. Бир эки суроо. Контрактты көтөрдүңүздөр. Мен агай бул жерде чоң көтөрө турган киши эмес. Жок, жок, карапайым катарда карайчу. Мугалимдердин, окутуучулардын сапаты көтөрүлдүбү? Мисалы контракт көтөрүлгөндөн кийин анан бул жака мындай жакшыраак адистер, практиктер, мисалы мурунку судьялар, прокурорлор, банкирлер ошолор келип иштеш керек беле дейм да, окутуучу катары. Ошол жагы өзгөрдүбү? Мындай да, эми ар бир контракт көтөргөн сайын сапатын көтөрөбүз деп биздин кесиптеш профессионалдар чексиз эмес да. Биздин мугалимдердин сапаттары аттестациядан өтүп жогору деп баланып турат. Ал эми контракттын көтөрүшү бул күнүмдүк турмушка байланышкан. Андан эмне анан мынау азыркы эме социалдык тармактарда ката жазган бүтүрүүчүлөр жайнап кетти. Мен ал баягы оюнун каталыгын айтпай эле коеюн, жөнөкөй катаны айтайынчы мына. Мындай да. Азыркы күндө жалаң эле бүтүрүүчүлөр эмес, жалпы эле бүт кыргыз эли, анын ичинде силерге окшош журналисттер дагы ката жазалат. Себеби бул азыркы маалда мен жеке оюмда болом. Информация өтө көбөйдү. Информация көбөйдү дагы адамдын кабыл алуусу чексиз эмес да. Ал чарчайт экен. Ошондуктан окугандар азайып баардыгы жанагы көрүүчү видеога өтүп алышты дагы. Бул жерде жалгыз эле мугалимдердин күнөөсү эмес, бул жалпы коомду, бул жалаң эле Кыргызстанда эмес, бул дүйнөдө ошондой болуп атат. Азыр жана кыска видео роликтер жана тиктоктор чыгып атпайбы? Мына силердин бериңердин барышы элди кызыктырып атат да. Мисалы үчүн сиз азыр бир чоң очередь жазсаңыз киши окубайт, а сиздин могу видеоңузду элдин баары көрөт да. Мунун баарын келип эле анан бир мугалим күнөөлүү деп эле баса калган да туура эмес да. Анан бул жалпы процессти караш керек да. Жалпы ошо методиканы кызып атпаймынбы? Ошо бирдеме болуп атабы депчи. Эми жок, сапа эми контракттын баасын көтөрүп атабыз да. Эми бирок ошого жараша бирдемени беришибиз керек эле да, биз берген жокпуз да. Дырыс. Бери карачы. Контракттын баасы бул союз кулагандан кийин бойдон калганда эч качан. Мисалы үчүн жеке менчик мектептер бар, жеке менчик бала бакчалар бар. Бала бакчада кичинекей балага айына 15 миңден 25 миң сомго чейин акча алат айына. Ал эми биздин контракттар бир жылга 25 миң ошо бир айлык бала бакчаныкы болчу, же болбосо мектеп ошол бойдон калганда. Анан эми бул жогорку окуу жай болсо, өзүн өзү каржылоо болсо ошол бойдон түбөлүк тоңуп тура бериш керекпи? Же сөзсүз эле контракты көбөйткөндө биз Россиядан же Америкадан профессионалдарды алып келдик деп эле анан ызычу салыш керекпи? Бул жерде мындай да караш керек да. Жок, Америкадан деген эмес, турмуштун өзү бар. Болгону өзүбүздүн эле отставкадагы мисалы саясатчылар. Эмне үчүн мисалы мына жерде Кубатбек Байболов же болбосо мисалы Шеримкулов же Мадумаров же Текебаев же болбосо мына Зулушев дагы кимдер бар мисалы Исмаил Исаков ушул сыяктуу мындай мурда парламентте иштеген, министр болуп иштеген, чечим кабыл алган, кандайдыр бир мынау
чоң саясатта жүргөн, мисалы ошол кишилерди алып келип, мына жерде сабак өткөрүш керек беле дейм да, аларды алдап салдап болсо дагы, мактап болсо дагы алып келип Идрис. Мындай түшүнүк экен да. Азыр ушул биздин заман өзүн өзү реклама кылып, пиар менен жашаган заман болуп калды. Эми сиздин түшүнүгүңүздө ошол парламент иштеген киши болсо, чоң кызмат иштеп ал ошол боюнун профессионалдар. Ошол эмне? Ушул жерде мугалимдерден да мыкты деп ойлоп атасызбы? Жөнөкөй эле конкурс жасап көрөлү. Ар бир предмет боюнча. Ар бир предметтин өзүнүн адистиги бар да. Мына сиздин ордуңузга Мадымаров тап келип, же Шеримханов келип, журналист кылса болобу сиз менен салыштырып? Сиз мына дазыккан журналист. Эми мен келип эле ушул жерде Идрис деген кечке жүрөт. Элдин баарын интервью алат. Эмнеге Шеримкулов аксакал ушунча көп жыл иштеген, ошондон келип Исмаил Исаков келе албайт деп айтсам, ушундай суроо болуп атпы? Анда макул, анда андай болуп атат. Эми кызык, мисалы бухчетту окутуп атабыз. Бухчет боюнча мисалы финансист болуп, бухгалтер болуп бир жерде отуруп, один эсти билген эмелер келип окутса жакшы эмес беле дейм да? Идрис, а дегенде күнөөлүүдөн мурун ошол мугалим профессионалдардын өзүнүн деңгээлин билиш керек да. Мисалы үчүн практик деген биздин мугалимдер практикте болгондор бар, теоретикте. Эми практикке чыкчан теоретиктен астыга чыгып кетпейт. Эгерде башында теория болбосо үй сала албайсың, а дегенде үй салуунун теориясы. Анан бул практика менен биз жанагы коомдук саясий ишкерлерди айтып атасың да, анын баарынын билими бир деңгээлде эмес. Мен жөнөкөй эле айтайын, биздин жогорку кызматта жанагы жогорку кеңеште иштеп отурган адамдардын айрымдарынын билим деңгээли биздин студенттердин деңгээлинен, анан сиз эми ким телевизордон көп көрүнсө, ким элге көп сүйлөсө, ошолорду эле мактай берсеңиз, анан андай дебей көзгө көрүнбөгөн чечим кабыл алган адам кумурска окшогон иштеп өмүр бою иштеп жүргөн кишилер бар. Профессионал тургузбой койсоң өзүнүн ишин билген. Ошолорду жамандап эле алар эми алар сами реклама кылганды билбейт, сиздин астыңыз келип интервью бербейт, анан ошондо бир беткей андай кылбаңыздар да. Калыстык деген адилеттүүлүк деген керек да. Мен азыр ошо калыстык үчүн сизден сурап атам, анан кийин сиздин оюңузду угуп атам, муну кеспей нетпей чыгарамын. Болгону мен сизден сурап атам. Азыр мисалы мен кечээ мен бир банкир менен сүйлөштүм, ал айтып атат, мен банкта иштейм дейт, банктын управляющийимин дейт. Студенттерди алып келип атабыз, келгенден кийин 6 айлап баягы практикада жүрүп калып атат бизде, стажировкада дейт. Себеби биздеги системаны алып барып банк эмеге университетке киргизбей атат дейт ал. Идрис, сен мени аябай популярдуу кылат экенсиң да. Айта бериң. Элдин баарын мени көрүп алып, балким сага кошулуп жаман көрүп сөккөндөр болот, мактагандар болот. Болот, болот. Мен качып кетсем болот экен жана жердеги кишилер деп алды. Мындай жана банкирдин айтканы, ал өзүнүн турмушундагы замечание айтып атат да, бизде вуздарда практикага деген атайын саат бөлүнөт, практика ошол азайган. Себеби дегенде мурун союздун маалында практиканыга атайын саат акча бөлүнүп берип студенттер барып иштечи. Азыр практиканын сабактар өтүп карап практика азайган да. Бул жөнөкөй эле ал банкирдин проблемасы эмес. Мисалы үчүн вуздарга мамлекет тарабынан каржыласа, эми мамлекет каржылабай калды. Жанагы сиз айтып аткан контракт көбөйүп атат да. Ошонун бир кайсы бөлүгүн мейли педагогикалык жактан болобу, мейли экономикалык, мейли юридикалык жактан практика көбүрөөк берсе, мисалы үчүн ошол бала 2 ай практикадан өтсө 3 ай жанагы банкир үйрөтпөй калат эле да. Бизде практиканын саны кыскарган да. Ошол себептен ушундай болуп атат. Ошону айтып атпаймынбы? Мен жөнөкөй потребитель катары айтып атам да, жөнөкөй сатып алуучу катары. Мен сатып алуучумун, мен кардармын. Кардар катары мен контракт төлөп атам. Төлөгөндөн кийин мен сиздерден ошол практикалык сааты көбүрөөк болушун, баланын сапаты, билиминин сапаты жакшыраак болушун каалап атам да. Аны үчүн мен жол издеп атам да. И сизден келип сурап атам. Неге мындай болуп атат? Мен канааттанбай атам. Так ошо сизден сурооңуз, жанагы контракты эмнеге көбөйтүп салдыңыз деппи? Ошол контрактты көбөйтпөсөк ал эчтеке, мисалы үчүн азыр мен контрактты көбөйткөндө макулмун, каршы эмесмин. Болгону ошого жараша сапат өзгөрсө экен деген. Оңуз, эми ал мына азыр бизге жаңы жетекчилик келип атат, эми жаңы эле баштап атышат. Негизги контракттын максаты көбөйткөн, ошол практикалык сабактарды көбөйтөлү деген. Тиги теориялык сабактардын мурун кыскарып кеткен да. Мугалимдердин санын азайтып сабакты кыскарып, балким ошолорду мындай толук кандуу берсин деп көбөйтүп атты. Бул контракт жалаң эле мугалимдердин айлыгына кетпейт. Ал деген муну ремонт, ремонт, андан башка дагы коммуналдык эмелер, студенттердин шартын жакшыртуу боюнча дагы китепканаларга барып, ошонун ичинде практикалык сабактарды көбөйтүү керек да. Муну эми сиз азыр жетекчиликке барып туруп практикалык сабактарды көбөйтөсүздөрбү? Ошол деген сурасаң балким билет. Мен эми бул жерде катарда окутучумун да. Түшүндүм, рахмат чоң. Жакшы. Жетекчилигиңиздерге кирдим. Айтып атышат, оңдойбуз, жакшыртабыз дейт, эми жетекчилик ошентет дейм. Жок, эми ал ишеничте керек эми. Ал үчүн бир топ мезгилдеги кайра келиш керек да. Ооба, макул, ийгилик. Көрдүңүздөр, биздеги бүтүрүүчүлөр билим берүүнүн сапаты ушунчалык жакшы,
Biz uşunçalık mekençil baldardı törü östürü atavuz, tarbiyala atavuz. Mekençil kılıp bilimdi beri atavuz. Oşon üçün Bişkek meriyasının artındağı artındağı dayımın dayı bir urot konstruksiyalar jaralı odat bizde. Demek oşol bir ele misal, men alıs barbayın. Buna üniversitet, oktu atavuz. Oktuğunun cintiği oşol. Biz bergen bilim, biz emi bu yerde bunday prinsipialdu olgula, bilimdü olgula, arhitekturada ekspozitsiya degen, kompozitsiya degen, arhitektural ansambль degen tüşünüktör bar dep tarbiyalap atabız da. Tarbiyalaganıbızdın jıyıntığı oşol. Anan aytıp atabız da biz bilimdü öle jastar çıkarıp atabız, sapattuu öle bilim berip atabız dep atabız. Andai emes, anı moyunga alalı dağı oşoga jaraşa bir мындай бир башкачарак, нестандарттуу бир кадамдарга барышыбыз керек деп ойлойм. Азыр эми мен бул эменин улуттук университеттин жанагы адатымча эмелерин, мынау материалдык, техникалык базасын, жасалгасын жана башкасын айтпай эле коёюн, эми бир аз оңоло баштаптыр. Сын керек экен. Мурда билесиңер. Бир гана мынау ректордун гана терезелери пластик болчу, башкасы пластик эмес болчу. Анан бир гана ошонун эмеси жакшы болчу, калганы эми колдон түшүп калган да. Азыр эми ал терезелердин дээрлик бардыгы алмашыптыр муну. Мунундан бери өзгөртүшүптүр. Муну жакта отургучтарды коюп беседкаларды. Анан аны мунунун үстүн жаап жакшылап оңдошуптур. Булары жакшы. Эми аракет бар, жок эмес. Кыймыл бар. Кыймыл бар. Бирок ал жетишерлик эмес менин оюмча. Саламатсыңбы? Кандайсың? Канчанчы курсуң? 3-чү курс. 3-чү курс болсоң жакшы экен. Ал кайсыл адистик? Программирование. Программирование. А ал боюнча азыр эме контракт канча? 37. 37 миң. Азыр бул жерде 37 миңге ылайык билим алтам деп ойлойсуңбу? Ну, ооба, болот. Бирок кебирки сабактар бизге керек эмес сабактар. Именно биринчи курстарга, экинчи курстарга керек эмес. Мисалы физра, этика, эстетика, моносоведениялар керек эмес. Программирование багытында алар керек эмес. Ладно, этика, сүйлөш жаатында саламдашуу. Ооба, аны өзүн тааныштыруу, коштошуу дегендей. Бирок мына моносоведение, анан физра керек эмес да буларга. Буларга кайра программирование изучениясын көрөк. Программирование боюнча эми мисалы практик мисалы бир тиркеме мына телефондорго тиркеме жазган, же болбосо сайт жасаган, же болбосо бир кандай десем бир дизайн менен эме кылган, же мындай ошол программанын тили болот го, ошолор менен иштеген, чындап эле ошентип программа жазып көргөн практик мугалим сабак беребиз силерге. Ооба, азыр бизде Кореядан профессор алып келинген болчу. Ошол 3-чү курстарга сабак берет. Англис тилинде. Только на английском сүйлөшөбүз ал менен. Плюс английский практика, плюс ал жерде искусственный интеллект. Демек оңолуу бар. Оңолуу бар. Анда жакшы экен анда. Макул анда ийгилик. Эми окутуучулардын канча проценти ошондой практик? Где-то 80. 80% практикпи? Анда жакшы го? Теоретиктер азбы? Ушунчалык. Аз. Анда жакшы экен да. Рахмат. Мен анда туура эмес нерсе айтып атам азыр. Так, макул анда кеттик. Башка университетке дагы баралы. Кыргызстан боюнча университеттердин баардыгын кыдырып, ушул талап кылып, төлөтүп алып аткан контрагына жараша сапат барбы, жокпу, ошону бир сурап көрөлү, э? Студенттердин өзүнөн, жетекчилигинен.